Салам достор, кандайсыздар? Барыңыздарга сагынычтуу салам. Сиздер менен бир сутка бою амандашып элекпиз. Кайрадан дагы бир таңды тосуп, дагы бир таңда салам деп айтканга мүмкүнчүлүк бар. Кандай гана керемет. Достор, барыңыздарды кош келиңиздер дейм. Жана чай кайнаганча 10 мүнөт подкастын тыңдап жатасыз. Сиздер менен чогуу мен Аку. Саатыбыздын башында эле айталычы. Суроолоруңуз, сунуштарыңыз болсо, биз менен жакындан таанышууну кааласаңыз, анда +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна жазыңыз. Сөзсүз түрдө биз сизге жооп беребиз жана байланышка чыгабыз. Андан тышкары ылдый жакка комментарий кылып дагы жазсаңыз болот. Бүгүн болсо биз сиздер менен чогуу ушул үйдө кантип тазалыкты сакташ керек? Мына ушул жөнүндө сөз кылалычы. Негизи эмне үчүн үйдү таза сакташ керек деген суроо, Кааласам эмне өзүм билем. Кааласам жыйнайм, каалабасам жок, үй меники. Жакпаса келбей эле койгула деген адамдар бар, Же болбосо жумуштан келеби, каякта болбосун, түнкү 12 болсо дагы үйдү тыпырайтып жыйнап жатып, анан буну эмнеге ордуна койгон жоксуң деп урушкан адамдар бар, Сиз кандайына киресиз? Үйүңүздү таза жыйнайсызбы? Үйүңүздү таза кармайсызбы? Же андай адат жокпу? Жазып коюңуз. Эмне үчүн үйдү жыйнаганга, иреттегенге, кооздогонго биз убакыт бөлүшүбүз керек? Эмне үчүн? Анткени биз үй жыйнап жатканда айлана чөйрөбүздү иретке келтирет экенбиз. А биз бул болсо жашоодо таң калыштуу эффект көрсөтөт. Таптаза жерде жүргөндө өзүңүздү кандай сезесиз? Байкадыңыз беле? Таза көчө, таза үй, таптаза мамлекет, таптаза же таптаза кийим. Дароо иштеп, жакшы нерселерди жаратып, ой жүгүртө баштайсыз, А хауста болсо муну жасай албайсың. Бардык жагың чачылып турса, оюңду топтой албайсың. Буюм-тайымдар болсо, ордунда жайгашып турса, анда көргөн көзүң сүйүнөт. Киргенде адамга жагымдуу. Иреттүүлүк болсо, ой топтоого жардам берет экен дагы, адамдын абалын жакшыртып, маанайды көтөрөт экен. Караңызчы достор, Биз маани бербеген иреттүүлүк, тазалык, биз маани бербеген үй жыйноо адамга канчалык таасир берет? Адамдын чыгармачылыгын дагы жогорулатат, адамдын ой жүгүртүүсүн дагы жакшыртат экен. Анткени сенин айланаңда ашык эч нерсе жок. Сонун экен. Эгерде биз тазалыкты сактай турган болсок, үй жайыбыз таза болсо, анда жугуштуу дарттар дагы жуулубойт. Демек, ден соолукту дагы сактай алабыз. Таштандыны бат-баттан ыргытып турсаңыз, ар кандай курт-кумурскалар жана кемирүүчүлөр пайда болбойт, Эгерде таза болбосочу? Албетте баарыбыз билебиз, иретсиздик бул стресстин булагы. Кайсы жерде иретсиздик болсо, ал жерде стресс бар. Жумуш ордунда дайыма иретсиз болсо, адамдар кызмат ордунда көтөрүлүшөрү шектүү экенин далилдениптир. Элестетиңиз, жумуш орду хаос, демек адам кызмат ордунда көтөрүлө албайт. Иретсиздик кооптуу абал жаратат. Мисалы, бир нерсе жатса, сен басып баратып чалынып кетесиң, Же нымдуу жер көгөрө баштайт. Жыйналбаган жай чаңдай баштайт. Дагы эмнени айтсак болот? Жыйналбаган жерден эмнең каякта экенин таппай каласың, уруш көбөйөт. Каякта моякта эмес беле дейт, кийимим каякта дейт, Айтор мына ушул сыяктуу ызы-чууну, ынтымакты да жоготот. Хаос кичинекей балдарга да коркунучтуу. Мүмкүн ал бир нерсени көрбөй калып жутуп алат, сиз көрбөй калган нерсени оозуна салып жиберер, же чалынып жыгылат, Бул мындай адамга коопсуздук жаратат. Кээде чачылган үй биздин социалдык жашообузга дагы таасир берет. Мисалы, жакын адамыңды же бирөөнү үйгө кел чакыра албайсың да, жүрүп келип үйгө чай ичип кет дегенден уяласың. Анткени үйүң кир болуп турганын билесиң да, анан кой чакырбай эле коеюн дейсиң да. Эгерде үйүң жайлуу сонун болуп турса, кел чай ичип кет деп уялбай жүзү жарык айтасың, кел депчи. Демек, бул биздин социалдык жашообузга дагы түздөн-түз таасир берет. Тазалык кичинекей, бирок абдан пайдалуу адаттардан турат да. Мисалы, бул адаттарды адам улутуна, жынысына карабастан өзүндө калыптандыра алат. Мисалы, эртең менен турганда төшөгүн иреттеп кетсе, жыйнап коюп, күнүгө кечинде раковинаны жууп тазалап койсо, кечинде ашкананы иреттесе, кийим которгондон кийин кийимдерди дароо шкафка салып, тазасы болсо, кир болсо кирге салып, дароо эле сортировка кылып салса, же болбосо күнүгө бат-бат чаңдай турган жерлерди сүртүп тазаласа, албетте бул мүмкүн да. Мындай адатка үйрөнгөн ар бир үй бүлө мүчөсү тазалыкты сүйүп, анан чоңоет экен. Койгон максатыңызга максаттуу умтулуңуз, ошондо тазалык жана иреттүүлүк дайымкы жолдошуңуз болот. Мисалы, керек болсо, балдарды да кичинекейинен үйрөтүпчү, кийимиңди чечтиңби, ордуна апарып сал. Кийими чачыла баштадыбы, аны бүктөп кой. Оюнчукту алдыңбы, ордуна сал.
мен ушул бир сонун маалымат окудум элем достор. Эгерде бала кичинекей кезинде ушундай ирээтсиздикте, хаоста чоңойсо, анын жашоосу кийин ошол ирээтсиз хаос бойдон калат экен да. Бул адамдын жашоосуна, адамдын бир нерсени ирээтке келтирүүсүнө, адамдын ой топтоосуна дагы таасир берет экен, элестетиңиз. Ошондуктан биз эмнеге көңүл бурабыз, мына ошол жөнүндө ойлонолу. Аны менен катар эле ирээтсиздикте чоңойгон адамдын жашоосунда эле эмес, анын адис тандоосунда, анын профессионалдык жактан өнүгүүсүндө дагы сөзсүз ийгиликсиздик болот экен. Элестетиңиз достор, канчалык маанилүү. Ошондуктан биз кандай кылабыз? Эми ушул саатыбыздын соңунда аял затынын жүзү бул идиш аяк деп айтып коет эмеспизби? Идиш аяк жөнүндө сөз кылалычы. Ар бирибиздин үйүбүздө эле капкара болгон казандар бар болсо керек. Казан агартуу, казанды жууш керек, идиш аяктарды жууш керек. Кимдир бирөөбүз кургак порошок менен жуусак, кимдир бирөөбүз сода менен жуйбуз. Айтор баардык ыкмаларды колдонуп келебиз, биз болсо сиздерге бир нече лайфхактарды айталы. Баягы чоюн казанды күйүттөн, катып калган көөдөн кантип тазаласа болот? Албетте, эгер ал убагында тазаланбаса, кат-кат болуп отуруп таанылбай калат кандай экеничи. Ал үчүн сиз эмне кыла аласыз? Казандын ичин биринчи тазалаңыз. Сизге болгону туз, уксус, сода керек. 3 кашыктан баарынан 3 чоң кашык сода, 3 чоң кашык туз жана 150 грамм ашкана уксусун алыңыз. Казаныңыздын көлөмүнө жараша бул өлчөмдөрдү көбөйтсөңүз болот. Казанга тузду салыңыз дагы үстүнө уксус коюңуз. Казанды мешке коюп ысытыңыз. Аралашма кайнап баштаганда сода кошуңуз. Аралашманы күйүктүн оору жеңилине жараша жарым саатка чейин кайнатсаңыз болот. Анан уксустун жыты урбаш үчүн терезелерди чоп-чоң ачып салыңыз. Анан казан муздагандан кийин идиш жуугуч суюктук менен жууп салсаңыз болот. Оңой элек экен, дагы бир жолу айтайынчы. Казанды мешке коюп ысытасыз. Тузду салыңыз, үстүнө уксус коюңуз. Анан аралашма кайнап баштаганда соданы кошуп коюңуз. Болду. Экинчи ыкма туз жана сода. Эгер колуңузда уксус жок болуп калса, туз менен соданы эле колдонсоңуз болот. Ал үчүн сизге 200 граммдан сода жана туз даярдап алыңыз. Казанга толтуруп суу куюңуз. Сууга туз менен соданы салып салыңыз. Аны мешке коюп ысытыңыз. Суу кайнаганда отту жайлатыңыз. Аралашманы 2 саат жай отту кайната бериңиз. Муздатып идиш жуугуч каражат менен жууп салсаңыз болот. Болду. Дагы бир ыкма лимон кычкылы менен дагы тазалашат. Бул 2-3 литр сууга 4 же 6 кашык лимон кычкылын коюп туруп, казанга сууну куюп кайнатып, лимон кычкылын кошуп, анан жууп салышат. Бул дагы 1-2 саат кайнатылышы керек. Эми ичинго тазалап алдык. Казандын тышын кантип тазаласа болот? Сизге ал үчүн самын жана клей керек. Кадимки кагаз клей жана кир самынды даярдаңыз. Эң алгач баардык терезелерди ачып салыңыз. Колуңузга колгап кийип, бетиңизге бет кап тагыныңыз. Бул териңизди сактаганга жана дем алуу жолдорун клейдеги уулуу каражаттардан коргогонго жардам берет. Казандын бетин жууй баштайбыз. Идиш жуугуч каражат менен сүртүп нымдаштырыңыз. 72% кир самын менен 100 грамм клейди аралаштырып тазалоочу каражатты даярдап алыңыз. Казандын чоң темирине идишке салыңыз. Болжол менен жарымына чейин суу куюп, мешке коюңуз. Суу кайнаганда самын менен клейдин аралашмасын куюп, жакшылап аралаштырып алыңыз. Идишти 2-3 саат кайнатканыңыз жакшы. Андан ары казандын ичи тышын металл кыл жуугуч менен жакшылап сүртүп, суу менен таптаза кылып жууп алсаңыз болот. Мына ушундай. Тазалыкты каалагандарга лайфхактар толтура, достор. Тазалыкты каалагандар өзүнөн баштаса болот да. Мен үйдөн кирип келер менен бут кийимимди жыйнайм. Мен идишимди жуугандан кийин таза жууп коем депчи, ошондой кылуу менен биз өзүбүзгө жеңилдик тартуулайбыз жана үйдөгү иреттүүлүктү дагы кармай алабыз. Ар бир кочойкеге ушундай тазалыкты, иреттүүлүктү каалайм, анткени көп нерсе кочойкеден көз каранды. Бар болуңуздар айымдар, сиздер үйдөн кутусуздар. Мен болсо саатыбыздын соңунда ар бир катталуучубузду Алкитап Чекит медиа сайтына катталууга чакырам. Жана аны менен катар ылдый жакка комментарий кылып жазып коюңуз. Үйүңүздө канча жолу жыйнайсыз, негизи үйдү таза сактаганга аракет кыласызбы? Жана мырзалар таза үй силерге жагабы? Ал үчүн эмне кыласыздар? Баарыңыздар менен амандашканча +1 301 760 60 70 WhatsApp номерубузда кызматта. Ал жакка да жазып, өзүңүздүн сурооңузду, сунушуңузду калтырсаңыз болот. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.